Үйіңізге бақыт қалайын, өзіңізге денсаулық қалайын, маңа батаңызды беріп қоясыз бұ дейді. Мен шетелге іштегені кетіп жатам дейді. Қарындашым дуаға, тұрмышқа шығады, дуа дейді иншалла. Дуаларды шоғы қылауыз. Мен намаз оқығандар қандай жаман ойлар келеді. Айнықса Алланы жаман сөз менен айтқан сөздер келеді. Ойымы түздеген сайын келе береді. Ошон емне қылсам болып, күнөлі болып қалбайын ба? Ошонда ой келгенде аузу биллахи мина шайтану ражим деп сол жаққа түкіріп қою керек. Түкіріп үш жол түкіріп қою керек. Бирок бирөөнүн бетине жаба түкіріп өш керек. Мындай карап туруп түкіріш керек. Анан тафаккур кылуу керек. Бүгүнкү сабакта максаты мына ушул урматты бир тууган. Бул шайтан менен болгон күрөш тынымсыз болуп турат да. Ошол күрөшкө алдырып коюш керек. Ал ошо шайтандын иши бул өлгүчө боло бере турган маселе васфаса. Мал сойгондо бисмилла Аллаху акбар дебесе эмне болот? Мал сойгондо бисмилла Аллаху акбар дебесе бисмилла десин. Болбосо Аллаху акбар десин. Жөнүнөн Аллах десин. Айтор Аллахтын аты айтылса адал болот. Ошону айтам деп айтып атып, унутуп айтпай калса адал боло берет. Бирок атайлап айтпай койсо арам болот. Мусулман айтам деген билем деп эсинен чыгып калып айтпай калса адал болот. Халал адал. Бирок билип туруп айтпайм деп сойсо же мусулман эмес бир теңирчи бирөө келип алыптыр, же баптист бирөө келип туруп, бисмилланы 77 жолу айтса дагы адал болбойт, арам бойдон тура берет. Бисмилла айтыш үчүн ага мусулман болуш шарт. Мусулман бисмилла айтам деп унутуп калса, адал боло берет, арам болбойт, анткени жүрөгүндө бисмилласы бар эле. Бааныда дарат алса болобу? Болот. Анткени мулла Али Карета Миркатта, эгерде бир адам гусул алса, ошол гусул даратка жүрөт дейт да. Эми анан кээ бир жерде мончого барып калсаң, балдар мончодо сүйлөбөш керек башка. Мончо дараткана эмес. Болгону дарат, кээ бир мончолор дараткана ошол жака зара ушата бергенде, ошол жакшы эмес да. Мончого зара кылбаш керек. Атайын дараткана бөлөк болуш керек болот. А мончодо гусул алган жерде дарат алса эмне үчүн болбойт? Болот, урматтуу бир тууганым. Этаж үйүңдө бурчунда туалетиң, бул жагында душуң, бул жакта дарат алып атпайсың, жакшынакай болуп эле. Анан баняга киргенде такыр болуп кетесиң. Мен 94-чү жылы Южный Кореядан келгендер менен иштечүмүн. Ал кезде 1 доллар 12 сом болчу. Мен 2200 доллар карыз алгам. Анан кийин алар кетип калышты. Мен бере албай калдым. Эми кантип кутулсам болот? Адреси жок дейт. Эми адреси жок болгон болсо, аларга дуа кыласың, Кудайым хидаят берсин деп. Хидаят тапкан болсо, бейиш берсин деп дуа кыласың. Кокус бүргүн келип калса, бергенге туура келет. Намаз окубаса күфр болобу дейт. Эгер жалкоолук кылып окубаса фасык болот. Фусук, күнөөкөр. А бирок намаз парз эмес деп окубай койсо бул адам кафир болот. Же бир адам намаз парз эмес деп бирок окуса бул деле кафир боло берет. Анткени намазды парз деп этикат кылуу парз болот да. А намаздын парз экендигин ишенбей коюу ыймандан чыгып кетет. Намазды парз экенин билип жалкоолук кылып окубай койсо бул адам чоң күнөөкөр болот. Бул адам барып жаман жака кетип калышы мүмкүн. А бирок капыр деп айтыш бир аз оорураак. Капырды капыр деп эсептебесе күфүр болобу дейт? Ооба. Ооба. Сабактарыңыз кайсыл жерде өтөт дейт? Бишкек шаарында Алматинка жана Горький көчө кеселишинде Алматинка 7 апрель болгон, Горькийибиз эме болгон, Стамбул, Анкара болгон автобазак жолтойдун жанында. Эми көчөлөр да тез өзгөрүп турат. Жанагы эме теке отуз берсин деген сөз бар да, ошого жолоңдоп берсе башка берсе көчөңдө эле берет. Биз Найылга барсак паланча деп көчө коюп коюшту. Анан мен айттым бул өлүп калгансың тирүү бул деп бул жолдоңдоп берди дейт да. Анда мейли деди мутуроңдогон атын кое бересиңер, экинчилерди алмаштырып тура бересиңер дедимчи. Менин атым Эрлан, мен көп уккам лан деген сөз каргыш дегенди түшүндүрөт деп. Жок, лаанат деген каргыш. Лан деген бул жанагы фарстарда темирлан, темир чолок деген түшүндүрөт. Бирок бул жерде чолок эмес, бул эр улан деген сөз. Эр жигит деген мааниде, эрлан жакшы эр улан. Анан кыскарды бара жатамды, бар атам деп айтабыз го бизчи. Кел атам деп, келе жатам деген. Ошого сан эр улан дегенди эрлан деп айтып алганбыз. Жанагы ошого эр улан сен аты. Эр жигит деген сөз. Мына мисалы үчүн Алла ыраазы болсун дегенди сен ыраазы деп жазып коесуң, бир азын калтырып коюпсуң, ошентип дараа ууну калтырып койгонсуң да, атаң кошулуп калтыргансыңар.
Менин балам үйлөнбөй жатат, жашы өтүп баратат. Жашы 30'da дуа кылып коюңузчу дейт. Эми дуаны кылабыз, аракет сенден болсун. Алып качып келиш керек, алып качып барыш керек сени. Эмне кылыш керек башка? Ха, урматтуу бир тууганым, себеп дагы болуш керек да. Анан 30'га чыкканда үйлөнбөсөң, анда 40'да вообще үйлөнбөй, эч ким жакпайт сага. Сага хаба эле кызын алып келип бербесе, башка эч ким жакпайт сага. Ошон үчүн анча-мынча айыптарга көздү жумуш керек дагы, бисмилла деп үйлөнүш керек. Тандап жүрө бербе, тандаган тазга жолугат дейт. Биз дуа кылабыз. Пайгамбар алейхиссаламдан бирөө келип дуа кылды. Эмне сурайсың десе, мурафакатака фил жанна. Бейиште сиз менен бирге болгонду каалайм деди. Мен дуа кылам деди. Бирок сен өзүң өзүң жардам бер, сажданы көп кылып деди. Биз дуа кылабыз, сен өзүң өзүң да аракет кыл, өзүң өзүң жардам бер кичине. Кыймыл болсо мындай. Биз Каракол шаарынан келген 40 күндүк жамаатбыз. Бизге жана ата-энеме, бир туугандарыма, үй бүлөмө бата берип дуа кылып коёсузбу? Нурдан дейт. Иншаалла, баарына дуа кылабыз. Бүгүн 24 январда менин байбичемдин өлгөнүнө 1 жыл болуптур. 2 кызым бар, дуа кылып коюңуз дейт. Көк жутар кызы Шайыркүл дейт, дуа кылабыз. Ажылык сапарга барганга жана келгенде сөзсүз элди чакырып устукан тартыш керекпи? Жок, ал жок нерсе. Эң чоң проблема биздикилер ажыга барып келгенден кийинки каражат кайра көп болуп кетет да. Бул бидат болбогон нерсе. Туура ажыга барып келгенден кийин адамдар чогулуп касалар жакшы сөз сүйлөп берип, колдон берген тамагын берген жакшы. Бирок биздик ажыга барып келгенден мурда ошол адамдар о дордойго барып эле сатып келип коёт экен, топуларды, теспилерди алып келип, жайнамаз алып келип, анан аждап келип таратып берет экен да. Ушуну жок кылыш керек урматтуу бир тууганым. Мен мына бир 12 жыл ажылык кылдым, эч бирди тойдо эле берген жерим жок. Аны Кудай үчүн кыласың да. Маш шейх Кашмири экен, Бадахшан унутуп калдым, айтор бир чоң алым, индиялык алымдардан бирөөлөр келиптир. Анан келип эле мен Абдулвахап хажы, мен Шамсудун хажы десе, анан мен паланча Намазхан дептир да. Анан эмне кантип айтасыз десе, өмүрүңөрдө бир жолу ажылык кылып ажы болуп алгансың. Мен бир күндө 5 маал намаз окуп, Намазхан десем эмне болуптур деп. Шансыңар мындай 5 маал намаз той кылбайсың, аны ажылыкка той кыласың урматтуу бир тууганым. Анда тойло баш чыкпай калыш керек да, кыргызга ушул тойло керек болот. Жок, ал кереги жок. Бирок илгери кандай болгон, ажыдан келсе эл көп келгенде эл ашка кетпесин деп тамак берип кылган. Бирок ошол машакатка, кыйынчылыкка кетип калбаш керек да. Кудаларга устукан, буларга устукан деп булардын баары жакшы эмес. Аялдар чачын кыргыса болобу, эгер болсо канчалык деңгээлде? Аял чачын канчалык узун өстүрүп ушунчалык назиктиги көбөйөт. Канчалык чачын кыргызса ушунчалык деген назиктиги жоголот. Ошого кошулуп сулуулугу дагы жоголот да. Аялдын сулуулугу назиктиги менен болот. Бирок башы биттеп кетсе башка болсо, анда кыргызса деле макул. Анан бирок беркинде жүдөп барат такыр болбой атса, чачын кыргыш керек, муну мүрүгө тийбеш керек. Башын момундай кылганда чач мүрүнү шыпырып тура турган болуш керек. Эң кыска ушул болуш керек. Андан жогору кырканы бул эркектерге окшошуп кеткен аялдар болот, буларга Кудайдын каргышы болот. Тентек жамаатты мечитке киргизбей коюу туурабы? Жок, туура эмес. Мечитке бирөөнү киргизбей кое албайбыз биз. Тентекпи, жөнтөкпү, бардыгын киргизебиз. А, тентек жамаат деле чарчап калды, бардыгы токтоп калат иншаалла. Тентек деле токтолот да чоңойгондо барып. Сөгүнсө дарат бузулабы дейт. Сөгүнгөндө бузулбайт, урматтуу бир тууганым. Бирок сөгүнгөндө кылган күнөөнү дарат алып жууп кетириш керек болот да. Маркум жууганда дарат бузулбайт, сөгүнгөндө дарат бузулбайт, ушак айтканда дарат бузулбайт. Бирок адам кирдейт дагы дараттын касиети кетип калган болот, кайра дарат алган жакшы болотчу. Өзүгө сөгүнгөндүн күнөөсүн 5-6 дарат алсаң деле кетиш кыйыныраак, ыстыгфарды көбүрөөк айтыш керек болот. Биз таза кандуу жылкы кармайбыз. Ошол жылкыларды айгырга каратканды акча берсе, биз ушулга фетва барбы дейт. Биздин китептерде айгырга каратканда айгырдын бел күчүнө акча алганды макру деп билебиз. Бирок азыр фатва макру эмес, анткени бул асыл кандуу немелерди багуу, аларды алып келүү, таптоо өтө кыйынчылыкка турган үчүн асыл бакуу букалары мисалы үчүн кочкорлор ушулардын бардыгына азыр уруксат. Илгери жайлоодо жайылып мен букамсаң ачты деп эле акча топтоп алса ага болбойт урматтуу бир тууганы. Бирок асыл тукум жанагыдай ханзадаларга аларга болот. Жана өлүп калды го бир жанагы бир атыңар. Миллион беле эмне? Жылкы. Парона. Мен намаз окуйм. Жана апама намаз окубайлыбы десем, азыр даяр эмесмин деп жатат. Суроо эмне кылсам болот? Дуа кыл. Дуа кыл, дуа апаңа кызмат кыл. Ушундай кызмат кыл, сен аркылуу динди жакшы көрүп калсын.
Көз ачыктардан сактануу керекпи? Биздин үй бүлөбүз менен окутуп салыптыр, кантип жандырсак болот? Намаз окугула, эшикке чыксаңар, эрте менен кечки зикирлер, дубалар деген толтура китеп бар, ал окугула ошондон. Мензил деген китеп бар, башка деген китептер бар, манзил дубаны жакшы болот. Көз ачыктарга баруу ширк болот. Ишенсе имандан чыгат, келмесин кайра жаңыртуу керек болот. Көз ачык күфүр. Ошого жана гезит чыгаргандар реклама кылат көз ачыктарды. Ошол күфүргө чакыргандар да. Гезиттерде бар го, паланча көз ачык төлгөч бирнеке деп. Ошого барган болбойт. Бир кызга никемди кыйдырып, убакыт өткөндөн кийин дагы бир кызга нике кыйдырсам болобу дейт. Өзбек адам жолун жолдогон болосун. Дагы бирөө кыйдырсаң дагы өзбек адам жолдогон болосун. Бирок төрттөн ашык кыйдырганга болбойт. Биринчиден ажырашпа шарты менен. Демек эки аяк алсаң болобу деген суроо берет. Болот, бага алсаң. Колуңан кези ден соолугуң жарай турган болсо. Анан бирөөдөн качып пешимге даратың бузулуп кала турган болсо болбойт сага. Сага болбойт ал. 80% эркек экинчи алганга болбойт, урматтуу бир тууганым. Анткени эркек касиетке алып жок кылып коюшту. Булар аялдарынан мындай бага алышпайт, аялдардан коркот, башка кылат, батыр болуп ала берет. Биринчи аял билген күнү буга талак берип кетип калат, андайлар көп көрдүк. Аларга болбойт. Эркектик нукура касиети бар адамдарга болот, урматтуу бир тууганым. Бир катын деп бага албай атканда экинчи катын мени багат деп алсаң бир жөн, бирок аны багам деп бага албай калсаң анда күнөөкөр болуп каласың да. Ошон үчүн мындай сүннөт дегенде кээ бирлерге сүннөт, урматтуу бир тууганым, кээ бирлерге макруу болуп калат үйлөнгөн экинчи аялга. Кыргызстандан чыккан Safe Business компаниясы, мен бул компанияларга фатва бербейм, анткени көбүнчө эле мындай арасында жанагыдай аклу амвали нас бил батил, адамдардын акчасын акысыз жеш деген маселе туулуп калгандыгы үчүн сетевой компанияларга мен такыр фатва бербейм, урматтуу бир тууганым. Балким менден чоңураак молдолор берип аткандыр, бирок мен бере элекмин. Мурда билип билбей унутуп же бирөөнөн түшүнбөстүк менен уруп тартып алган акча карыздардан кантип кафарасын төлөсө болот? Апарып бериш керек өзүнө. Таксир кечирип кой деп бериш керек болот. Эми тааныбай калсаң садака кыласың ошону. Анан сен таксирин молдо болуп кетипсиң, даватчы болуп, мусулман болуп кетипсиң, жакшы болуп кетипсиң, жанагы тартып алганыңды бер десип төлөп бересиң. Таанып калса, тааныбаса бирөө садака кылып бересиң. Иншаалла дуа болот, иншаалла кабыл болот. Наскиге мас тарткан имам куюса болобу дейт. Азыр могу Түркиядан атайын бир наскилердин түрү чыгат, мас тартса боло турган калың булар. Жанагы бадаластар кие турган кездемеден тигилген, кээ бир түбүндө кожункасы бар, кээ биринде кожункасы жок, бирок булар мас тартса боло турган жаураптар. Ошондойга болот. Анан жанагы биздин илбир чыгарган жука үлбүрөгө миссиң кайдын көзү көрүнгөн байпактарга болбойт аларга. Аларга болбойт. Ошондойга мас тартканга, ошондой мас тарткандар уюсун, а биз уюй албайбыз. Бирок мас тартат экен деген имиш менен эле уюбай койбош керек. Дарат алганда ошол жука байпакка, үлбүрөгөн байпакка жана капрон байпакка мас тартып туруп, ошол боюнча келип имамга өтсө, ошондо уюбайсың. Анан ошол байпакка мас тарткандыг уккансың, бирок көргөн жоксун же билген жоксун. Балким Аллах хидаят бергендир, ал мас тарткан бутун жуугандыр, ошон үчүн уюй бересиң. Көрүп, ошол бойдон келип өтсө, ошондон уюбайсың, урматтуу бир тууганым, эгер жука болсо. Анан байпагы балким калыңдыр, каяктан билесиң? Мен көрдүм, африкалык мына жанагы аалымдар, ханафи аалымдар эме түштүк африкадан фатвасын чыгарышканын билдим. А биздин шарттарга туура келет Түркияда. Кээ бир түбүндө терис, териси жок, бирок калың атайын жаурап деп коюп дагы болот. Менин өгөй энем сахар чайды көзү ачыктарга окутуп келчү экен. Биз аны ичип жегенбиз. Эми кийин уктум. Эмне кылыш керек? Истигфарды көп айтасың, тобаны кыласың, намазды окуй бересиң, иншаалла баары качып жок болот. Менин суроом арак ичилген тойлорго барса болобу? Кошумчасы кандай болот? Алыш бериш Алла ыраазы болсун дейт. Арак коюлган тойго барбаш керек. Барбастан капа боло турган болсо, барып ишин бар эле да уса сурап кайра кетиш керек болот. Бир гана учурда калсаң болот, сага сөз дегенде сүйлөп алыптыр туугандар, бул арак арам деп айтып адамдарга амри маруф нахий мункар кылганга жарай турган болсоң калсаң болот. Анан болбосо талтай отура берген жакшы эмес аялды. Кетип калыш керек. Сага таарынат, сен деле таарынсаң болот да. Ушунча жылдан бери намаз окуйм, сакалым караймак туруп, көгөлүм агарып кетти, ушуну билип туруп арак койгон жерге чакырасың, ушундай ушундай деп сен деле капа болсоң жарашабы тууганым? Ал жарасса эле жараша берет да. Бетин жубайт, анан сага капа болгон асман төбөдө тойго келбей коет деле бир сага бир эме айран тартып аткан суу арак куюп атып, анан дагы таарынат. Ал таарынбаш керек, кайра уялыш керек да.
Su muzdak bolsa tayammalsa bolobu deydi. Su muzdak tayammalsa bolbay turmatı bir tuğanım. Muzdak su menen daratalsan oorup kalış korkunuçu galip bolsa kara tayammalasın. Eger ısıtkan kunçülük jok bolsa, eger ısıtkan kunçülük bolsa, jemi kunçülük bolbay turup muzdak suga daratalsan, misal üçün çöybek ajı degen bar da emede onu balıkçıda. Şilde de barıp su körgö suga tüşöt eken da bulçu. Anan bul dara çönün ala beret da. Oşon üçün emne al muzdak suyla tarat tayam bolbayt da. Oşoga taratalsan oorup kalıp olup da orup kala turgan bolsa oşunda olot. Jaş kezimden içimdike berildim. Uyat namusum kalbadı. Kiçinemde bir tüş görgüm. Al esimden ketpeyt. Anda dünyadaki bardık soğuşçandar, soldatlar, ninjalar, karatistler meni gözde kelat jatışkan, solga burulup ketişken jatışıp. Alar ötte çoğun cemaat ele. Bu tüş esimden ketpeyt. Jaşoğuma tasiri barbı deyit. Azır meçitte oltırganın tasiri oşol. Allah sol jaqqa bu, sen ol jaqqa getip kaldın, oşol mene meçitke gelip kaldın, urmatı bir tuğan, en meçitten çıkpa. Açık aytayın, kızlardan közümdü saktay albaytam. Kiyingen, kiyim deri, denesin körsötöt, suktantan. Kantip saktanam, kıyım bolup jatat. Öte oğur masele, erkeke deyit. Yerde karap çür. Je karay versen canın apan benim kızını o şunda giyin cetele o alda koşulur yerde karay versen şu razı ol sen. Şunda. Alda bir onun kızı bir onun apa surmatı bir tuğu hanım. Hem cetele o aldıken de biz de yoluk parz, avrat parz da bırak elestetip görmeysin boş onu. Senin karındaşın kızım de o elestetmeysin boş onu surmatı bir tuğu hanım. Yerde karap asış gerek. Ben sabah verim üniversitede. Mayer'de üniversitenin tertibi şunda açık sabah verilir de. Anan çok akırkı bir tutan kızlara sabah koyut, ben jurnalda star star yok duydum, familiyasını bilveyim. Anan egzaminde koyup verim, familiyasının numarını arayıp tava alışat, anan kızların birini de tanımayın. Ben, antken gözlükte sabah böyle şart demek ki mütü alıp çı. Asmanda arayıp, derde arayıp, dostkanı kaçsan bunu veret, göz saktağın bunu oturmadı bir tuğ hanım. Göz saktağılsan bu caman mesele. Münözüm bir çındığında kan tip ondoyum. Cana aittik. Kandip tafakkur kılasın, mintip tafakkur kılasın dedik. Oşu savaklar duğup hareket kılaversen, canağıday bir şunday yolda okuların sözünü kılaversen, barıp bar, onurlat inşallah. Peygamberin yolunda cürsün, bardık orunda gelet. Günü kılam, kayra tova kılam, kayra günü kılam, kayra tova emni kılam, kayra tova kıl, kayra tova kıl. Hazırkı uçurda 60 bin, 70 binden kızla kalın verilip, atat uşu şariatka ılayık bolu vata o deyit. Kalındım gövünün çeki yok, azı 10 dirham, 10 dirham bugünkü günde 8.000 somun tekerekinde. 100 dolara biraz gövürüp. En azı, gövünün çeki yok. Bırak erece, kalın kançalı az bozdu, şunçalı nikede bereke olut. Kalın kançalı göp, şunçalı nikede bereke az bozdu degen söz. Anan, kede kalındı köp kılganı, cigitlerde armamız kalvaya kalattığı, seni mınçele kalın kalgam deyip, ketirip kayra katın alı örgen için, kebirçilerle de kalındı kımbatır attılar, tırışıp yaşasın degen söz mene. Tırışıp yaşasın degen söz mene. Hani akıl istiyorlar ki kendi kızlara az ile kalın berbeydeli verip koyuşlar. Oşu 10 dirham razı olu öyle şey. İstiyor adamlar. Hani iyisi yoktur o kımbatır akılsa korkutta. Hani oşu o bekim yaşayıp degen söz. De. Onun için kamukak degen söz bir yerde. Çoşka emni için aram bolsan alat. Antkeni Kur'an'da kuday talam aram degen. Anan emni kuday aram degen. Anı cennetke var kudayın özüne sorarsın inşallah. Ege barıp kalsan. Ha Kudayım özü bilet. Kudayım sürayt, süralvayt. Kuday aram degen. Tura, göp sebeplerine aitçe. Çoşkoğun cegen, çoşkoğun da dayısı olup kalat, andayım ınday, andan çıkan oğru. Bırak bizde job, Kur'an'da Kudayım aram degen. Üylenöyün dedim, en cakşısın üretinizçü deyit. Takı olsun takıva gelet şu. Takı olsun takıva gelet. Dua kıl. Sen dua kılganda canağa özün bilgen ayaçların, cengelerin aitpa, hoşunda gerek de verse. Sen bunda edip dua kıl. O kudayım özün yarattın mı yani? Bana kandayı al, tuş gelse, hoşunda benim dilim toluk bolup, ben baktırı bol oturgan bolsam, hoşunda nasip kıl desen, hoşunda en beret kudayım. Anan eşmetin katını, ben taşmetin katını ait edersen, anan katını sana tuğra gelmeye durmadı bir kudayım. Anan dindarına üylen. Meli suluğu olsun, işteyen işi olsun, başkası atası çakşı olsun, bırak dindarına üylen. Tarifat ya da bereket avasın. Anan kızga üylenip atkanda kız tappa, kız izleme, erkek izle. Erkek izle. Erkek üyünde erkek koca oyun bolsa, oşonun kız jakşı kız bolot da.
Ana үйдө апасы хасекке болуп, дама көзүр болуп аткан болсо, айерден кач куйруу күтө айерде. Болбойт. Дама көзүр болбойт. А? Түшүнүктүбү? Мына ушу сага тартип. Апам намаз окуп баштады, үй бүлөмө дуа кылып коюңузчу, маскап алмаштырса болобу? Маскап алмаштырса болот деп алымдар айтышат кээбир учурларда. Биринчиси. Илимге түштүң, сен түшкөн жерде жанагы эле шафий маскаптагылар алымдар. Ана ханафи маскап алым жок, илим алгың келсе, айылдан шафий маскапка өтүп, илим алсаң болот дейт. Мисалы үчүн Пакистанга келген көп шафийлер ханафи болушат да. Алар өткөнү максаты эмне? Анткени ошол жерде шафий алымдар саналуу аз болгон үчүн бүт ханафи болгончу ханафи маскап алып, Дагестан бүт шафий эле бир ай ханафи болуп кетти. Көрсө райбарда окуп тур да. Мен көрдүм. Эмне десем, мен шафий элем, бару шафийбиз дейт. Анан мен барсам бүт ханафи экен, ханафи маскап көтүп ханафи алдым, азыр келип айылым ар ханафи болуп кетти. Дагестанда бир ай бүт ханафи экен. Ошондой учурда болот. Анан зериккенде түшкө чейин ханафи, түштөн кийин шафий болгон алиги алымкан барго, алымкан бир күн оору бир күн со азабын тартса билбейсин, ал болбойт ал. Ол зындык апарат, зындык, ал зындык, ал жакшы эмес. Тажикстандан келген туугандардын кээ бирлери шапке кийсе болбойт деп айтышат. Ушуга сиз так туура жооп берип койсоңуз, сизди мен Аллах үчүн жакшы көрөм деп мусулман бир тууганыңыз дейт. Тажикстандагы биздин аалымдарыбыз урматтуу бир тууганым кээбир сөздөрдү айтышкан. Үйлөнгөндө фата кийсе болбойт, кепка кийсе болбойт, башка башка деген сөздөрдү ал жерде чоң саясат болгон да. Адамдар сырттан келгендердин маданиятына кирип, барып-барып ошолордун динин өтүп кетиш коркунучу болгон себептен ошолордон келгендин эч кимисин албагыла деп катуу тыюу салышкан да. Ошентип өздөрү сактап калганга аракет кылган. Мисалы үчүн бизде деле бар тамеки дааратты бузат дейбиз, бирок бузбайт тамеки дааратты. Бирок ошентсек тамеки чекпей калабы экен деп хикмат кылган себептен ошентип айтылып келет турматты бир тууганым. Ошон үчүн ал аалымдарды антип айта берген болбойт, алар да укканын айтат, кепка кийбе, шляпа кийбе деген, шляпаң кайта бер деп биз деле угуп жүргөнбүз. Ал эми орусча сүйлөбө деп урушкан молдолор дагы болгон да, ошака өтүп кетесиң депчи. Ошон үчүн аны туура түшүнүш керек урматтуу бир тууганым, аны ката дебеш керек. Анткени фата кийсе бүгүн фата, эртең дискотека, бирчи күнү вечер, анан дагы эмне бар, каяка так калат. Ошон үчүн башынан баштап тосуш керек балени деген хикмат болгон. Ушундайбы да мынам? Ушундай болгон да. Банка, банк депозитке акча салса болобу үй алганга? Депозитке акча койгон болбойт процентке. Шарип үчүн туура эмес. Ислам банк делингендерге койсоң бир жөн, бирок ислам эместерге койгон болбойт. Сүткорлук арам. Военный городоктогу мечитте шам менен куптандын ортосунда убакыт 45 мүнөт. Муфтияттын календары боюнча окулбай бул кандай болот? Бул ошол арызданыш керек муфтиятка. Мен мунону буну айтам, мен ошол боюнча муфтият карайт бар, жүздөгүмө салып алат. Негизинде мага эмес, ушуну дароо муфтиятка барыш керек. Анткени календар милдеттүү түрдө. Балким куптанын убагы кирбей окуп алышат куптанды, шамдын убагында эле өтпөй калат намазы. Макулбу? Анан кээ бир молдолор кайсарлык кылып, ошол эсер убагындагы билим менен жүрө берет да. Мисалы үчүн дагы эсадин деген бар бухгалтерияда, адинес эсадин. Анан ошону алып келсең деле эски сарыкка калга кол койгон жакшы көргөн бухгалтерлер бар. Азыр уже бухгалтер деген кесип кереги жок болуп калды да, урматтуу бир тууганым. Уже андай профессия кереги жок, уже компьютерге өтүп кетти баардыгы. Анан кээ бир адамдар ушу эски нерсе менен сакталып алыш үчүн илгери 45 мүнөт, эми анда билбейт элек календарды, башканы билбейт элек, мынтип карайт эле, күн батып келсе батыптыр деп ойлой беребиз, а күнүң батпайбы дегендер агым жатат жакшынып эле. Анда үңкүргө кирип алып түнү менен тахажд окуй бересиз таң атпай эле. Андай болбойт, тартипке баш ийиш керек да. Кээ бир молдолор ушундай карып калган молдолор, жаш молдолорубуз бар, бирок эси карып калган да. Ошолор кичине реформатор болуш керек мындай. Календарды караш керек, милдеттүү календар. Буга чара көрөбүз. Эгерде укпас алмаштырабыз имамды. Биз уламалар кеңешиндебиз, биз ал эмес муфтинин өзүн алмаштырып койгонго кудуретибиз бар. Мүмкүнчүлүк бар биздики. Эгерде муфти үч жолу айып кетирсе, уламалар кеңеши кол көтөрүп иштен алып коет. Анан молдосу эмне болуп калыптыр? Кагаз менен, кагаз менен. Кара, кагаз толуп турат. Булар мээнет кылды да задаган кетейин. Сен отур эле бере койсоң, алмап чозума түштөр. Геморрой чыкса даарат бузулабы? Билбейм. Билбейм чындап эле ушуну. Эгерде бирөө мындай бир
bir tayakça salıp, je bolbosa kolun salıp kayra çıkarsa oşondan bir nımdoluk çıksa darap buzular. A gemoroy özünün denesi da, özünün denesi çıkıp birok al ajırap bölünbey turgan bolsa oşonu çıktı deb эсептелеби жок бу? Муну китептен караш керек, мен билбейм жообун. Дамла билсе айтсаңдар болот. Эгерде жумуш кылып жүргөн кезде геморрой чыгып кирип турса, анда ар бир парз намазга даарат жаңыртуу керекпи? Демек мунун жообун мен алам, чөнтөгүмө даярдан аракет кылам. Чындап мен жообун буга чейин мага келген эмес. Бүгүнкү эгер таппасам аалымдардан сурайм. Музыканы угуу арамбы? Биздин улуттук асыл аспабыбыз болгон комуз күйсү комузда кол ойнотуп чепти жаман эмес го. Мен комузду айткан жок, мен жана жинди музыка деп айттым. Сөзүн уксаңар жакшылап. Айткан сөзгө маани бериш керек. Укканда эле кошулуп кыймылдап кетип жинди болуп анан жыгылганын билбей кала турган музыканы айтып атабыз да бизчи. Комуз жөнүндө сөз кылган жокпуз. Кээ бир адамдар бар, сүйлөп атканда мындай турматты бүт турган. Бирөө бир дамыла сүйлөп атса, ошого келсе, өзүңү сыртка чыгарып туруп, жанагы стойкаңан чыгып туруп, бошошкон абалды угуш керек, пайда көргөнү келиш керек да. Ушу качан адашкан жерин кармап калайын деп ушинтип олтурсаң анда туурадан пайда көрбөйсүң да, чык стойкадан бери ака. Бунун акыйдасы мындай эмес ка, мында ушундан бирнеке айыбын табайын деп келбеш керек. Кайсы бир дамылага барсаң, барба же барсаң, ошондо пайдалайын деп барганын. Эгер менин сөзүм уксаң, ал жерде мен айтып атам, жаман жана адамды азгыра турган музыка деп баса белгилеп айттым. Ошого маани бериш керек. Намаз окуп жатканда неберелер тоскоол болуп жатса, кичине жылып окуса болобу, кандай кылыш керек? Окуй бер эчтеке болбойт. Үстүңө чыгып алат, кайра түшөт, окуй бер эчтеке болбойт. Жылып эмне кыласың? Окуй бер, үстүңө чыгат, кайра түшөсүн. Бир жолу пайгамбар алейхиссалам намазда отурат эле, саждага кетти, турбай койду. Элдин баары турбай койду. Анан турду. Эмне болду десе айтат да, неберем келип күнөп алган экен, ошо түшкөнгө чейин саждада турдум деп айтты да. Ушунчалык деңгээлде урматтуу бир тууганым. Анан бирок ошондой болот экенде бала бакчага баран жат намаз окуба. Сен мындай балдарды мынака коюп окуш керек, кок келип алса деген сөз да, анан бирөөлөр бар, садикке барып окуйм деп анан кийин. Жок. Биз үй ала албай жүрөбүз, ипотека алса болобу? Эко исламик банктан. Квартиралап көчүп конуп жүрөбүз, дуба кылып коюңузчу дейт. Эко исламик банкта биздин муфтийибиз ошол жерде шариаттык советте мүчө. Бирөө Малезиялык экен, Индонезиялык, бирөө араб, Бахрейндик. Анан жигит ал дамбыла ошол жерде жанагы көзөмөл комитетинде мүчө ичинде, үч адамдын бирөө, Макбул дамбылабыз бар. Алар мусулман деп ошону айтып берип атышат бизге. Демек алсаңыз болот ошолордун айткан сөзүнөн кийин. Анткени ар бир банктын өзүндөгү иштеген молдолор ошого жооп берет. Анткени бул банк иштери күнүнө иштелип турган үчүн ага сырттан бир аалым барып айтканы туура эмес болот да. Ошол шариат совет ушундай. Биз дагы бир банкта иштеп атабыз, бирок ал банк ишин баштай элек, ошондо мен ошону айтып беришим мүмкүн. Эгер ошондой болсо болот, урматтуу бир тууганым, ал кредит деп айтылынбайт, ал ошол шарият боюнча. Анан банктан алынган адал, ислам банктан алынган акча бул садакат эмес. Бесплатный акча деп ойлобош керек. Англияга барсаңыз 70 баасы бар. 60 сом, 70 сом, 80 сом. 60 сом арам эт, эл мындай эле сойгон. 70 сом бисмилла айтылган эт, 80 сом жөөттөрдүк халал кымбат экен. Халал кайра кымбат болушу мүмкүн. Көчөдө жүргөн бир мындай эле бир кызды алайын десең, алып кете бер дейт. А тартипти жолу салган кызга азыр калыгы мынча деп айтат. Эмнеге мындай урматтуу бир тууганым? Ар кимдин өзүнүн баасы бар да, халалдын дагы баасы бар. Анан ошону төлөп атканда эле кымбат болуп кетти деп процент деп айтпаш керек, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн болот. Анан экинчи бир маселе, жанагы зарылчылык болгондо тамак жеш үчүн, ичиш үчүн мындай процент алса болот дешет го. Ошол сыяктуу минималдуу жилище үчүн да алса болот деген кээ бир аалымдар бар. Бизде да ошол ошондой канчамчылар бар, урматтуу бир тууган. Бирок Эко исламик банктан жанагы дамылар айтып аткан болсо, бисмилла деп эле иншаалла эмне кылса боло берет. Бизде кат почта менен келгендей болуптуна. Жолдошум экөөбүз 15 жылдан бери балалуу болбой келе жатабыз. Жашым өтүп баратат, ажырашып дагы кете албайбыз. Кандай кылсам болот? Экөөбүз ажырашканыбыз туурадыр, бир жол көрсөтүңүзчү. Балалуу болуу парз эмес. Кээ бирлер чочуп кетет да. Балалуу болбой калса, мисалы үчүн, кыямат эмнеге балалуу болбодун деп суроо берилбейт да. Түшүнүктүүбү? Эгер мүмкүнчүлүк жок болгон болсо. А мүмкүнчүлүк болсо бала багып өстүрүү сүннөт, урматтуу бир тууганым. Жакшы тарбия берүү бул парз болуп эсептелет. Анан Кудайым бербей айткан болсо, демек башка нерсеге жумшагыл өзүңөрдү. Имам Бухари үйлөнгөн эмес таптакыр. Аты калды го.
Ошон үчүн ажырашып кетүүнүн кереги жок. Колуңардан келишинче илимге, динге кызмат кылгыла, тарбия бергиле, жакшы. Баланын бары дагы бале, жогу дагы бале. Бирок ажырашып кеткенге шарт бербеш керек бул. Ат багуу тууралуу кыскача маалымат берип коесузбу? Ат боюнча жанагы көк бөрү боюнча мен жазган статьямды окусаңыз, интернетте бир макала, ошондо көп айткан бул боюнча, ат багуу боюнча фазилеттери бар. Атайын бир китеп дагы бар ат деп. Аттын маңдайында рызкынын немеси күйүп турат, ат болгон мындай болот. Анан бир хадис бар. Эгерде бир адам аялы менен сүйлөшүп олтуруп убакыты кетсе, ошол убакыт ысырап деп айтылбайт. Бизде эркектер көчөдө күлүп, жайнап, куудул болуп, жакшы артист болуп кетет эмелечи. Үйгө өргөндө эле кашын утуп калат да. Аялдарын коркутушунт деп андай болбойт да. Ошол аялы менен сүйлөшүп, көңүлүн көтөрүп, аны менен бир рахат алып отурган, аялды эркелеткин кетирген убакыт бул ибадат болуп эсептелет. Анан атты бакканга кеткен убакыт. Бирок бул ат кандай кокуш, мамлекет коркунуч келип калса, ат менен чыгып коргойм дегенге даярчылык болгон. Анан сен ишиң ат багар болуп жанагындай базарга чыга турган, семире турган, жылкы бага турган болсоң, ал ибадат эмес, ал деген ал тижарат болот, урматтуу бир тууганым, а? Ошондой. Көпчүлүк мааракелерде дасторкондун жанында олтуруп, насфай атып, анан түфака түкүрүп, кайра ооздорун чай менен чайкап ичип коюшаттар. Ушул ичилген чайлар арамбы же кандай болот? Эми чайынбы аралаш экен, аркыңыз оригинал болуп атпайбы? Ого, эмне кереги бар? Өзүн настайды өзүн чегип атат тооктун богун. Анан чайкап ичкен анын жарымы болуп калбайбы? Жанагы шорпосунун шорпосу дегенде. Шорпосунун шорпосу дегенде. Өзү бунукун арага болбойт. Ажылыга бара турган адам ошол каражатты эми бирөөнү жана түкүргөн болбойт, насфай айтчы урматтуу бир тууган. Культурный болуш керек эмес, кээ бир аалымдар бирөөнү астан мисвак мынтпе дейт да. Көрдүңөрбү? Анткени мисвак бул тазалагычпы же болбосо кетергичпи деген түшүнүк бар да. Ошон үчүн кээ бир аалымдар айтат, бирөөнүн көзүндө бар мисвак тазалап, анткени бирөө жиркенип калышы мүмкүн мисалы үчүн деп да айткандары бар да. Кээ бирлер бардыгы эмес. А көпчүлүк эчтеке болбойт, бирок адеп керек баарыбир түрдө. Анан мисвак бирөөнү жана түкүрүп аткан болсоң, жөн түкүрүүгө канча 5000 штраф болот, анан насфай менен түкүрүүгө бир 10000 кошуш керек да качы. Ажылыкка бара турган адам ошол каражатты мойнунда карызы бар же үйү жок бечарага берип койсо, ажылык кабыл болобу? Жок, кабыл болбойт. Анткени ажылыкка барып келгенде алган таасир мындан бөлөкчө. Ажылыкка барып келсең ыймандагы күчөйөт урматтуу бир тууганым. Нафил ажылыкка барам десең, жок, мындай кылган жакшы деп айта. Бирок парз ажылыкка өзүнө барышың керек. Ош областына караш Чоңалай районунда барып ушундай даават айтсаңыз болобу? Илим аз, түшүнбөстүк, ысырап, салсана көп болуп жатат. Сизден Аллах ыраазы болсун дейт. Эми Чоңалайда эки муфтият бар да, бири Тажикстанда муфтият Хикмат Тамла, бир агы биздин Бишкектин муфтияты. Эгер бир муфтиятка баш ийсең кандай болбойт эле Чоңалайлыктар силердики. Өзүңөр экиге бөлүнүп алгансыңар Чоңалай. Жарымиң арака бара, жарым берака келесиң. Бир жака баш ийсеңер, мындай деген сөз бар да. Эки тоонун чөбүн эңсеген кийик эмне болот? Ошо. Фатиха сүрөсү, сүрөнү 3 аяттан окуса болобу? Жана даарат жок маалда сүрөлөрдү окуса болобу? Баластарга дуа кылып коесузбу дейт. Даарат жок убакта маалда сүрөнү окуса болот, бирок кусул жок убакта болбойт. Анан Фатиха сүрөнү 3 аятта окуса болот дегени жарымын жарымын деп эмнеге жарымын бөлүп окуйсуз? Убакыт жетпейт дагы сизге. Эмнеге бөлүп окуш керек? Намазга деп атса керек го. А намазга кыраат кылыш үчүн жарымды окусаң жетиштүүбөт, бирок Фатиханы окуш важип болот да. Тарки важип болот парздан кутулганың менен. Биздин мечитте мектеп сабагынан бошогондо келип Куран жаттаган майда балдарыбыз бар Харекеден. 2-3 саат бир танапис убагында мечиттин территориясында аянтчада футбол ойношот. Туура келеби шарият өкүмүнө? Туура келет. Мечиттин жанында футбол аянтчасы болсо зыян тийбейт, туура келет, эч кандай проблема жок анда. Бизде бир орус мал жаят, дудук сүйлөбөйт, бирөөнүн үйүн ичи көп, ал муздап союптур, арамбы же адалбы дейт. Эми орусту мусулман экенин билиш керек, мусулман болсо адал, мусулман эмес болсо итке салып бериш керек ушу. Балтик адал болот, калган адал болбойт анан. Арам болуп калат. Калбаса өткөрөнгө болбойт. Дааватка кандай карайсыз дейт. Эмне деген суроом ушу? Кандай бул? Мени жан көрүп атасыңбы сен? Иштимага ким барып келди? Лахорго даават үчүн ким чыгып келди? Мисалы үчүн. Эми айта берсең рия болуп кетет урматтуу бир тууган. Эмне деген сөз ушу?
Düşünmüyorsun da, davatlı maktap maktap tilimi teşilip götüreyim dedi. Ha? Davat bereke. Bırak o şol bereken uçur baş gerek de. Davatlı şarttan çık baş, tertiyonundan çık baş gerek. Yön yürüyüş gerek. Sen davatçısın, davatçının işi bu peygamberin işi. O şundan çıkıp meçit karılaş, o karılaş, bu karılaşıp meydalanıp gitmesin. Ne hürmatlı bir tuğanı bul, Ummul Farais. Muhammed Umar Bağlanpuru'ya da davat parz, parz emez dedi bu. Bu parzların enesi de. Yani davat benim parzlar turat deydi. Azim ben soru veririm, çim de kolun adikatör gülü. Yil, uçulca doturganlardan davat arkulu namazga gelip kaldı. Kolun götürsün şu. Ne degen bereke, karakla çimla. Ne degen bereke, hürmatlı bir tuğanı. Dağı davat caman deyip bol oğul. Biz korkuyoruz Kuday'dan caman degenden. Мен 21 жана 9 деген санды жаман көрөм. Ошолор көп жолу сааттарда кездеше берет. Көргөндө корко берем. Эмне коркосун? Эмне кылып кетирсем болот? Ал цифраларда жаман нерселер болгон ошолор болуп кетти. Тоба кылайын. Жаман көрсө көзүңө жумуп ал, өтүп кетесиң бол. 9 менен 20 көзүн жумуп ал болду. Эмне коркосун анда? Ал жана 13 деген цифра жаман деп 14 Өтіп кеткен ол башқалардың этикатында, бізді андай емес. Барын Құдай жаратқан. Бал апаңды алыс сапардан келсе пешенесі өпсең болады. Күні көріп тұрсаң болады апаңы пешенесінен. Бұтынан да өпсең болады. Енеңе. Мұсылманға темір сепішке тағынса болады. Алтын менен күміш еркекке арам темір тағынса мәкүрі болмайды. Чаш боёсо болоо эркек балдарды менин досум боёп жүрөт. Эгер агарып кетип атса, анда боёсо бир жөн. Бирок эркектер карага боёбогон абзел. Имам дем салат справкасы, ставкасы бар. Адамдар келип дем салдырып, жатып акчасы бүтүп калса, акчаң болгондо кел деп коёт экен. Сиздин оюңуз дем салган токтотуп коёт дейт. Эми урматтуу бир тууганым, молдону туура түшүнүш керек да, бирөөлөр молдону кулундай көрүп алат да, кулундай көрүп алат да. Анындагы бала чакасы бар, башкасы бар, багыш керек. А сен келбесең, бул бар карточкасын чапса, кичине пул болот эле буга. Молдо деген катын көгөлгөн киши бол, эки катын бардыр балким, кайдан билесиң сен? Анан келип өзүң өз келдим салдырып кетип, анан кайра ушунтуп койгон, молдо ушунтет дейсиң да. Өзүңө дем салып ал, өзүңө дем сал, өзүң Куран окуп үйрөн өзүң. Жаназага барса молдого пул бериш керек, жок, көп бер деп, көп бер деп айтам агачы. Таң кале молдого канча акча бериш керек дейт. Артикке канча бересиң? Айчүрөк Иман Алиевага мисалы үчүн. Kaça veresin misal üçün? Ceda kim Roza Rımbayev'e gelse, yani Kazak'tan gelip kalsa. Allah Pugaçova'ya çatı öyle veresin. Allah Pugaçova'ya geldi misal üçün. Ana Moldo o mini bir veysin. Hem Tuğra biz ayıtmayız da Moldo alış gerek de. Böyle hurmatlı oluş gerek de. Uşul Kırgızstanlık ellerden sorarlar uyat hurmatlı bir tuğanım. İlgeri Moldo'ları göçürüp gelip kızı verip o şunu alıp kalıp o şunu bağışçı bardığı. Moldo'nun bakıyor elden milleti olur. Kaysıl elde Moldo'nun yüzüp cürgen bulsa o şunu elde uyat degen söz bulur hurmatlı bir tuğanım. Bir moldan kan tipi kalıvaysa, barın imam bol vasa, barın adalar dikenge beri vasa, ölsün gömü vasa, şariat ayıtı vasa, ana molda o gergendele, kan çevirişi de kan çevirişi gerek, bir neke bir neke de. An tirikçiliği yok bu. Ya aylık beri ve sök patında iman fon tükendi. Türk törtük varlı tükendi kaldanızda, bir ve oydu, sok payet kesinler bizi de. Bütte al, yok. Hem kare sinir başka tuğra gilet. Bak gile molda o şuna, göp göp ötün beri gile molda. Molda o rağrı karanlaş ya. Өкөтөң арыз экен. Мына Бишкектен келгендер берекелүү. Эдет мына. Кумурска ары, сасык үпү жана сагызганды өлтүрбөш керек дейт. Бирок сагызган зыян келтирсе өлтүрөсүң бардыгын. Зыян келтирбесе өлтүрбөйсүң. Аллах Таала эмнеге сен дешет, сиз деп айтса болобу же болбойбу дейт. Кыргызча айтсак боло берет. Бирок араб тилинде Siz деген söz жок да, siz деген söz, силер деген söz менен түшүндүрүлөт да. Антум десе, siz жана силер деген бир мааниде. Ошон үчүн Кудай Тааланы siz деп айтса, антум деп айтса, көпчүлүктөр колдонулуп кетпесин деген коркунуч, тилдик коркунуч болгон үчүн араб тилинде антая Аллах деп гана сыйынылат да. Ал эми кыргыз тилинде андай коркунуч жок болгон үчүн, о Кудай, siz деп айтсаң жараша берет. Анткени siz деген силер деген söz эмес, урматтуу бир тууганым. Түшүнүктүүбү? Анан бирок ошон үчүн түп нускасын айта берсек боло берет. Экинчиден Sen siz degen emes, Kuday hurmat kıl hurmatlı bir tuğanın, anın akısın beri al dinde karman oymenen bulut da. Ha? O şunu tura çünüş gerek.
Майлы судан Хамза Дамла салам айтып жиберди. Хамза Дамла бул майлы судук жигит арча бешти бүтүптүр. Макки Фарух Маккидин кызматын кылып жүргөн жигит экен. Макки Фарух деген Маккалык аны иштимага келди. Мен дагы сүйлөшүп калдым. Анан ушул биздин балага назар түшкөн, ушул кызмат кылып жүрүптүр. Илимдүү аалым бала, Аллах ыраазы болсун. Салам айтыңыз бизден. Ва алейкум салам ва рахматуллах баракату. Мен көп жылдан бери аллергия болуп жатам. Врачтар дарылайт, бирок убактылуу кыргызчылыкта кунч деп коёт экен, чөп. Чоң молдого барсаң дубаласа жоголот дейт. Чоң молдого барыңыз. Азыркы кезде адам өтсө милицияга же медиктер келет да сөөктү моргко алып экспертиза кылып, ичегилерин алып салат, жаназа окуушту кандай болот дейт. Үйдө өлгөндө эме, доктурдо өлгөндө карайт. Анткени кандай оору менен ооруду жугуштуу эмес текшерет, аны чурмат ага уруксат бериш керек. Анан кимдин өлтүргөнү бирөө жөн эле уу берди өлтүрдү деп айтташы мүмкүн, ошондой болуп калса. Эгер коркунуч жок болсо анда бербеш керек. Түшүнүктүүбү? Эгерде коркунуч болуп бирөө бей жазып айыпталып кала турган болсо, анда ошого жанагыдай эмне деп коет ошону ачканды? Өлүк. Искритияга бериш керек, болбосо бербеш керек. Умар разиялаху анху, Али разиялаху анху кирген, түшүмө кирген. Бул кандай дейт? Бул береке. Азирет Умар түшүмө кирсе, бул береке урматтуу бир тууганым. Жаманга айтпа, жакшыга айт. Бул бардык жакшылыктын нишаны деген сөз болот. Спирт заводтон жарма чыгат, аны малга берүүгө болот малга. Бирок малдын сүтүнөн ошо спирттин жыты келип калса, сүтү макру болот. Сойгондо этинен жыттанып калса макру болот, эгер жыттанбаса эчтеке болбойт. А бирок сойгонго чейин, жанагы сүт алганга чейин жөн эле багылып атса, анда берсе боло берет. Ошон үчүн соёрдун астын тазалаш керек муну деген сөз. 3 күн тазаласа жыты кетип калат. Жана тобокту эле соёрдун астында бокчоп жүргөн тобоктун бардыгын клетка камап койгула, 3-4 күн сактагыла дейт го. Арууланып калсын деген сөз да. Биз чаткалдан келген 6 адам 40 күндүккө келгенбиз. Азыр новостройка мечитиндебиз. Бизге бир дуа кылып коюңуз дейт. Дуа кылабыз иншаалла. Аттын жалын кыркса болобу дейт. Болот. Семирткенде кыркып коюшат аттын жалдарын. Же бир нерсе бар мында. Тай кезинде кыркып калат. Кийин кыркысаң мулуйуп калат, куник болуп калат. Куник деген көркөмсүз деген сөз. Койдун терисин куйкалап сойсо болобу? Жеп жүрөбүз ушуну биз. Жеп жүрөбүз урматтуу бир тууган, куйкаланган койдун эмесин, бирок китептен көрө элекмин. Бир чалабуч көрүп калып таппай калдым ошо китепти кайра. Бирок жеп жүрөбүз, анан китептен көрө элекмин. Кытайдан болсо да илим алгыла деген хадис бар, бар. Бирок ал деген Кытайга Пекинге барып деген сөз эмесби? Канча алыс болсо да илимге баргыла деген сөз. Бирөөлөр бар, токмокко келсең айта, токмоктун жанында айыл бар, микрорайон. Микрорайонго келип кетти деп. Сен токмокко келе кал бирок а. Же Бишкекке бар, бир адам бар, ысык атадан бар, сабак алып келет. Таң кала берем. Бирөө ысык көлдөн келе сабакка. Жума сайын келип кетет, таң калам. Анан бир апабыз бар, ушу токмоктон келген. Кыз экөө дайыма сабакка барып кайра келсе, жума сайын барышат. Ыкластары күч. Ошол Кытайдан болсо ал деген сөз, алыс экен мага келсин деп өзүң бар деген сөз. Ажыга баратканда эмдөө кылышат экен ошол туурабы дейт. Саудия милдеттүү кылат. Анан Кыргызстанда эми көп жакшы нерселер бар эми? Жакшы иншаалла. Кыз менен өбүстө дарат бузулабы, бузул дейт. Бузулат турган кыл өбүстө бузулат, бузулбай турган кыл өбүстө бузулбайт, бирок арам болот сөздөрдө. Анткени өбүшкөндө рахат алып, анан козголуп кетип, бир суюктук чыгып кетет, уруктукка чейин. Мади. Бул эмне кылат? Урматтуу бир тууган, даратты бузат. Анан дагы катуураак өөп жиберсең уруктук чыгып кетсе, анда кусулду бузат деген сөз болот да. Бирок өбүшкөн арам, махрам, беймахрам аялыгы, намахрам аялыгы кол тийгизген арам болот. Сен бул зына аманат карызда кайра келет. Башка бирөөгө зына кылсаң, сага зына кылынат. Аялыңа, кызыңа, карындашыңа сөз зына болот урматтуу бир тууганым. Кийин такыр үйлөнбөй турган болсоң, кыз жок боло турган болсо, ошол зына кылган адам келип, сенин дубалыңа жаба сийип кетет сөзсүз түрдө. Ал аманат карыз менен тура берет. Бизге бир орус кемпир тамак аш алып келип келе берет. Кемпирдин келини көз ачыктык менен алектенет, баласы кемпирге алып келет, кемпир бизге алып келет, берет дейт. Ой, кемпириң орус мусулман эмес болсо, көз ачык болгону болбогон сага кандай айырмасы бар? Ол мусулман эмес мисалы үчүн. Алып келгенде эттен эт кошулбаган болсо мисалы үчүн, жумуртка болсо, же болбосо жамыш өсүнчө жемиш болсо анда болот. Бирок чочконун майы кошулуп калыш, эт кошулуп калыш коркунуч болсо анда жегенге болбойт. Кошунага жакшы мамиле кылыш керек. Ата бейиттик кылсын сизди, ана бейиштик кылсын. Ана бейиштик кылсын сизди.
Ne degen eken? Allah beşti kılsın. Allah degen de ekili olur tam kuran. 70 bin zikirdi markunga cana tünü tirü adamga bağışlasa bolovu. 70 bin zikirdi bağıştayt degen hadis yok. Birok mesele var. Mesele kayaktan çıkkan bu alımların tecrübesinden bolgun. Emel estetip gör. Kimde kim la ilahe illallah çın diline neyse beşti giret de vayeti vatat bir kelime emmeden. Oşundan 70 bin, 80 bin, 90 bin kılıp bağıştasan bolu övered. Birok bir korkunç yeri var. 70 bin bağıştadan sünnet de vaysan oca günü olup da. Sünnette etikat kılvastan durup zikirdin soğun bağıştayın desin, kança bağıştasan bolu övered. Joğun turası şunda şunu ku. Menin cüvayım cakında türeyd, dua kılıp koyunuz deyid, dua kılıp koyunuz deyid. Dua kılıp. Kelin çekim türeyd deli at koyup verinizçi deyid. Birinci törülsün, at törülgünden giyin koyulat da. Kız erkeğin kayaktan biliyoruz. Erkek de vaytkan kız bol, kız değil erkek bolup tele kalvatı. Doş onun için törülsün inşallah, Bişkek çakın barsanız inşallah. Kitepten rahat koyup veriyoruz. Kemingi kaçan kelesizler deydi. Kemingi kel desin her kelesiz. Hem talap buluşka da ki ne çürmatı bir tuğalım. Kaça kara oturuyor be kel desin her, anan giyin bizde açan talaş para lazım. Talap bulgun iken gel batağız. Kaçan görsem kaçan gelişti ayıta verir tamamen, şunday mıyız be? Çayga varsak da, batağa varsak da görsem kaçan gelişti ayıta verir, anan gelginge tuğra geldi. Üç gün burun kelinçekin boyunda bar ekeni bildik, dua kılıp koyuyoruz bu deyit, beşinci olam deyit. Benim dost balam cin orası ben oğruyd, köpçelerde moldoluğu darlandı, bir ok cihintik çok, al sizge coluksam deyit, çok bana colukkanın gereği çok. Beni günü götüşünde kurva attır, beni götüşeceksin, ben dostumu varsın, cırkalı karıga. Bana coluk basın, ben dem salvayım. Salat, tasbih, namaz, kantip, tasbih sanalatı, damla ağa sevgi kusurdu ayıp veret, tüvütürmizi de var. Damla armiyaya barva koyuysa işteki bol boyu, ayaka, bargıla, beş uvak namaz, yok ayakta taştalmayıp. Hazır armiyada barış için namaz var, Rumatı bir tuğhanım, armiyaya barış gerek de öyleyim. Ayrıca armiyaya varıp, cihit bulup gelip, en yakışı bul. Ben armiyaya barganda kol doyduyum, Rumatı bir tuğhanım. Hazır burada da dedefşinler yok, armiyaya yakışı, adal okat verin hareket kılışat, namaz okum kunçülük verişat. Taravih namazı parz namazdan ayırması kanday. Bizde Ramazan ayında kuptan sünnet vitir vacip bardığı 20-25 minütte oku bitiriyoruz. Özgeçe taravih namazları öte tez. Rükû sacda meselelerini aytıp koyunuzçu deyip. Ançarlık kul var. Türkiye'de aslında kullar da var iken 18 minütte bitiriyoruz, 20 minütte bitiriyoruz deyip. Bu şunda var iken taravih deyip şey. Manday bol bu carışık bine hürmatlı bir tuğhanım. Okuyu alvasan cariminçe oku bırak. Antip namaz cep koyu. Tokçem çok kanday kalıp. Şunu da cıkılıp Yasin Allah'a kukber deyip cıkılıyor be. Şimdi namaz bunday bir bunday bir namazın bunday bir şimdi bunday bir avtoriteti hoş gerek de. Hep de 20 hareket cığılıp kurtuluş gerek arkandan çok kovala vata var seni. O şey karşı ile mençi. Tez tez okup uğup kulağın ülgürü ve da kulağın kantip uzmayıp da düşünmeyiz. Kulağın ülgürü ve alıp ne de oku atkanda gebirlerindekine. O şey ben karşı ile. Ayırması parz namaz, parz teravih namaz sünnet. Bu oldu, ben yapıp dedikim üzümünü. Bunlar ne iken? Kaçı oldu saat? İki yarım oldu mu? Öz yerimde saktayım de düşmanlar da öldürse bol oğu. Beni öldürgen cetse, ben emniye kılışım gerek. Öldürüp salsam bol oğu, tüşke kırgen nesiller yaşadı bol oğu deyin. Tüşke kırgen yaşadı oğu, eğer de çın suyuluyorsun. Adam kançalık çın suyuluyorsun, sen şuşun çoğul çın çıkartırmaktı bir tuğhanım. 100% çın sülüsün, 100% çın çıkart, tüşün beni türlü yoluma taçıp kete veresin. Memleketi koruyayım de ölse bu şehit kete durmadı bir tuğhan, hankeni Müslüman memleketini koruyu barımızı milletimiz. Mal al satış dese bol o, bolot deyit, bolot. Mal al satış dese bolot, soda. Üyük apar bakış şart demez, bol onu satıp algan da alıp, akçasını verip, üzüp, kolun ot gözü al, cüğünü alıp. Anan gayret satsan bolot, anan baylanıp durgan yerinde de, o şey baylanan yerinde aldım deyip durup, anan mal çeçilip durup, anan gayretle gelip, malga kolunu tigizbe durat, malga aldım deyip durup, çeçipe, öz kolun ot gözü olmasan, anan satıp algan bol boysun da. Maldın cüğünü çeçip, özün. Anan gayret özün baylasan, o şunda gana senlik olur. Çünkü durmadı bir tuğan. Yani kayra gelsin ölüp kalsın sen baylağın, ben baylağın hızı uçağı düşer. Demiş ki onun için malın cibini çeçip kayra baylaysın. Özün koluna kabız kılgan bol olsun. Giyin satsan bol öyle. Anan söz için düğünü cübörü salıp alıp malga içine verip koyuş gereken, başka kılış gereken degen söz törü yok. Duhi koldansa bol o bolot. Duhi koldansa bolot. Bırak adamlara cağa durgan duhi oluş gerek. Birileri düğü koyup canına kaç ödesin ara karab. Anday bol vayette. Adam görgünde bunda rakattan atırganan bunda muşsko jenski degen dağı türü var.
Anan kucaktağında jenske atırı koyu basan, uçuraşkanda koyu vergin gelip etir översin daha bulur ya. Сапарда самолетті қандай тәртіпте оқылады? Жеңілдету жолдары бар ба? Самолетті сүннеттерін оқуайсың. Негізі Ханафи мазхаб бойынша сапарда сүннет намаз оқылады. Сүннет сапар үшін оқылбайды дегендер қатай тышады. Біздің мазхабта сапарда сүннет намаз оқылады. Бірок сапарда жүргенде момында самолетті болып қалсаң, же шашылыш болып қалсаң, же жолда жүріш қиын болып, беймаралшылық болбай қалса, анда сүннеттер оқылынбайды. Шүнік тұрмады бір туғандар. Самолет сүннет оқылынбайды. Ошо отурган жагын кара окуп кете бересиң иншаалла деп коюп туруп. Дуа дейт. Талак дейт. Талак боруучу мен эме мага келиш керек, мындай айта албайм. Дуа дейт. Баланды, кызымды медресеге бердим. Үйгө келгенде динге кызыгуусу жок, айтсам да укуусу жок, келбейт дейт. Жакшы таргып бериңиз. Балдар бардыгы баш түшүндө берет. Аларды алаксытып, жакшы кийимдерди алып берип, балам окусаң жакшы болот деп, үйдөн дагы бир түрткү болуш керек балдарга. Баарыбыз балдарга кошоматтан окутабыз, урматтуу бир тууган. Алар дуру окуткан болбойт, а? Окусаң мындай алып берем, жанында велосипед алып берем, баланын түгүн көйнөк алып берем деп кызыктырыш керек, таргып кылыш керек. Талак боюнча экен, прививка боюнча айттык бая, келин жүгүнсө кудай жалгасын деп атайт, азыр жүгүнүүгө болбойт, кудайга гана жүгүнүш керек дешет, ушуга кандай карайсыз дейт. Жүгүнү эгерде ибадат иретинде болсо ширк. Бирок салам иретинде болсо ширк эмес. Мулла Али Кари мындай бир катта айткан, бирок сажда кандай гана ниетте болбосун ширк болот. Түшүнүктүбү? Сажда кандай гана. Ошон үчүн келгенде бир аз ийилип жүгүнүп койсо, бирок салам иретинде болсо, Кудай жалгасын десе бул зыян эмес. А бирок жүгүнүп атканда, сажда неме кылып атканда ибадат кылдым ушуга, улуктадым деген ниетте болсо, анда ширк болот. Анткени намазда рүкү бар, намазда рүкү деле кылып кал, намазда кыям деле бар, урматтуу бир тууганым. Келсе ордуңа тура албайсың, минтипчи, минтипчи. Анда алда ширк болуп калабы. Намаздагы негизги максат сажда болгон үчүн кыям, рүкү бардыгы саждага бара турган жолдо сажда Кудайга гана болот, башкага болбойт. Ал эми рүкү менен кыям эгерде ниет ибадат болсо экөө тең ширк болот. Бирөө келгенде ошону улуктап ибадат кылып тура калсаң бул дагы ширк болот. Кыям Кудай үчүн болот ибадат максатында. А бирок урматтоо иретинде кыям же рүкү кылсаң ал ширк эмес, урматтуу бир тууганым. Бирок ошого карабастан биз ошону азайт деп айтат элек. Көп адам түшүнбөйт дагы, кыргыздын баары рүкү кылып сажда болуп кетип жанагыдай мушрик болуп кеткенин айткандан этият болуш үчүн бир анча мынча жүгүнүп койсо бир жанан кечке эле беш маал жүгүнө берген аны кой деп айтабыз. Ил ич деген атты өзгөртүш керекпи деди. Өзгөрткөн эми бул ил ич ил ич да. Өзгөрткөн жакшы Мухаммад деп. Мен намаз окуйм, спирт ичимдик компанияда иштесе кандай болот дейт. Болбойт, иштеге башка жака которулуш керек. Күйөм төрт айга кеткен, эч жака чыкпа деп айтып кеткен. Балдардын пособиясын банктан алыш керек, барып алсам болуп Алла ыраазы болсун дейт. Эгерде балдардын пособиясын албасаң ач коюлуп кала турган болсо алыш керек болот. Бирок акчаңыз бар, же бирөөдө айтсаңыз карыз берип турат, пособие жок болуп кетпейт, банкта төлөй берет да. Аны келгенден алас бар, урматтуу бир тууганым. Күйө чыкпаса чыкпаш керек болот. Телефон чалып айтыңыз, бирөө карыз берип турат, ошо менен иш болот. Кызга гарнитур, стенка ушундай нерселер сепке берсе болобу, ыктыярыңыз. Бирок милдеттүү эмес. Сеп кызды менчиги. Ажырашып кетсе кыз менен кайра кетет. Бул жанага берген калыңдын акчасы деп түшүнбөш керек. Калың кызды макулдугу үчүн берилинген сеп калыңдын ордуна эмес. Кыз ажырашып кетсе сеп өзү менен кетет, өзүнүн менчиги. Кызым илимдүү бүтүп, илимди бүтүп жатат. Колун сураган дар болуп жатат. Илими жокко берсем болобу? Эми илимдин кадырын ошо илим бар жакшыраак билет. Илимдүүгө берген жакшы. Көп кыздар илимсизге тийип калып, кээде кыйналып калгандар бар да. Бирок такваа жигит болсо зыян тийбейт иншаалла. Кошулгандан кийин биринчи гусул алып, аялын гусул ала эле кучактап кармаса болобу дейт. Болот, бирок жанагы аялыңа бир некелер жугуп калса, ошол десе сага жугуп калса тартыш керек болот да. Мен кантип атам менен апамды кантип ыраазы кылсам болот, сабактарга катышып, айтканда эле уга берсең ыраазы болот иншаалла, аткара берсең эле. Тушо тою тууралуу кандай ойло? Зыяны тийбейт. Тушо кеспесе бала башалга карат деген акыйда туура эмес, бирок жакшылыкка болсун деп үмүт кылып тою берсе зыяны тийбейт. Өлгөндө мал союлган мечитти каржылоо максатына мечиттин короосунан ашкана же дүкөнгө берилсе болобу? Болот. Бирок мечиттин атайын өзүнүн каржылоосу үчүн болот. Мечиттин короосуна, мечиттин каржылоосу үчүн
magazinge, dükkanga bolot, birok adal nersege boluş kerek. Spot tayanchasına da berilse bolot, birok aram nerse bolboş kerek. Meşittin karşılığına vakıf kaçıyor turgan bolsa bolot. Janıvarların sürötün tartkanga bolot, adam sürötün tartkanga bolot. Sünnetke kaydan oturguzsan bolot, anı moldolarda sorsan da aytıp beretilerge. Ana sünnetke oturguzgandın jaşı jok, urmattı bir tuğanım, şu 4-5-3 jaş jakşı bolot. Söz türlü tak jaş boluş kerek, jaz boluş kerek, güz boluş kerek jok. Hanafi mazhab da oşol, bala kişine çoğayıp kalan da oturgan jakşırak da aytışat da. Anan 7-ci gün ile de koyut, kişine opuktalda olup kalışı mümkün. Antkeni bala sezbeyt oruganın başka da, son üçün kişine çoğayıp jakşı bolot. Ana bir oğlana balanın cins mücesi uğurup kalsa zara tıkılıp kalanda daro çünkü oturuş gerek bulur. Toylarda kamera tartıştıysa bulur, ona kamera turat emni tatlıgan gacara şey olur. Toyda üç vakit tatlıgan kabul olur. Ana dua ver olsa tarsa olur. Nasıl vaatında rahat buzla buzulmayıp bırak o uzun kül deyip uğuş gerek bulur. Ben çoğu ara kızı yüzünüm de vatan deyip yüzünüm bulu öğret. Erkilet et seni. Balastan Baldır kanalı Baldırğa tuğra emes mul filmlerdi körsötüşöt. Oşo tuğra emes koy dep oylaysın men görbeyim oşonu görsem ayta dilim. Pasrednik kılsa bolo bolot. Pasrednik bolot tilimde, talimde attahiyat oturup uktap kalsa darat buzulava. Attahiyat jok buzulbaydı. Buzulbaydı. 13 11-ci klastagı okuwçularını kanikulda 3 günge dawatka çıgarıp kelsek mektebin direktoru okuwçulardan tüşünük alıp çıkpağla dep jatıptır emne kılalı. Kanda kanikulda dile direktörlük kıla öyle tangan otan mı? Bu kanikul al mektepke eğer de birine kavulup geçse şkoldan ketken boşu deyip ait atçın mı? Saat 2 geçeyle okup dur 3'te çıpı olup geçse al şkoldan ketken atın etsin milletinde deyip ait at da. Anan kanda tüm de öyle kanikulda dile koca oyunu kıla öyle da aga bayla periş gerek bulam ne degen söz? Yo direktör duramaz ait at. Dua deyit. Beş mal azan ayta bir kişi namaz okuyup birok davat işine kiyili kişiye veret, davatı reforma kılış gerek diye veret, cemaatimiz daim kıca alatta. Çok payla koygula, işini ayta versin al, ayta ayta kalatta. Bir ödele zima ne budet dedi, hiçbir şey böyle koydu o. Zima ne budet dedi, böyle korku olamaz bu. Zima bol bot paya, budet ile bol botat. Bir kişi baylığın balasına cayarlı gözüp özü zekat alıp yürüse bol ağabey deyip. Yok, baldar Atene'sine, Atene baldarına beri alıp, cüvaylar birbirine beri alıp. Beri alıp. Şeriat boyunca muras kanday, o şöyle muras bol oturgan boğunda gelseniz bölüp beriyiz. Bizim körüstüğünde paydalanacak kaptal bor yerimiz var hele. Şunu paydalanıp yatağız hazır. Lakadın kün batışka kıvılığa, karab kazağa, ötü teren kalbasa düvözü çıka olup kalat. 3 metrede düşüyor. Eğer lakattan çıkışka karatıp kazsak, en cengil o şol günü koyun gibi bolot ile. Bolot, al uvakta bolot. 3 metre kazbayla, tetiri kaç tarafa kazsanlar, anda bolu verir. Al, andan şariat buzulvay durmadı bir tuğhanım. Kaptal yerge olgunda biz cana kadar kazı, bir yaka kazı turgan bolsak, teren kazı, biz tekince kazı kazsak bolu verir de, bolu verir durmadı. Antken ölüm, tezire gömülüş gerek. 3 metre kazsan, 3 gün kazarsın da, tekinde kazsan, tezire kazarsın, tezire gömülür, ölüp tezire gömülüş gerek. Bolu verir. Ben düşündüm bunu ona. Ben özüm advokat bolu işteyim, cana ekstremizm, terörizm degen statyalar menin bir kitap, cekandaydı bir cazular sotta olup getirdik, adamlar köp olu cadar, görmüşündüm bunu. Bu müftiyat boyunca ki ben alam özümü bunu. Akin Toktaliyev'in cakşı emgeği var uçlu boyunca. Ekstremist terörizm boyunca, oruçça cazılığına, kırgız cazılığına var. Oşanın kolduğunuzu cakşı olup, ben advokatlarına. Bana gelseniz, ben bir şirketten vereyim, sizin bende var. Ayal menen erkeklerin ortasında süyü, bu din boyunca emni olup eseptelet. Din boyunca da süyü, süyü olup eseptelet. Kızık süyünün daha din dinemesi var bu. Süyü, bardıkça da süyü. İndiyiski süyü, kırgızca bardığı süyü, hürmatı bir tuğanın farkı yok. Peygamberimiz Ayşe'ne süygümdü ayet ate, şu yalçı ve süygün ayet kandı. Tokmokta şarabız ötüncüsü karayı taşlandılar, kredit. Altın muğun. Bu da fikir eken. Urmatlı bir tuğanlar cint dayıız. Aptekadan alınan spiritli tamak oruğa bir kaşık içse bol, o içse bol, bırak kompres kılsa olur. Kinoda tamaşılaşkan nike çöğü, al bol boyut al tamaşılaş. Birok nikenin daha talaktın daha çın için azatlıktan tamaşası tamaşası degen var da birok adam nikenin ayıttı vatkan da oşon nikeken çünü ayıtsa olup da. Geçe bir Orus Müslüman bol nike gidim, ben Kırgızça da kıydım. Ha? Birok oşonu canda kotorup yeri vattı, Kırgızça kavul kıldım, tuttum de ayıtsam kavul tuttum de ayıttı da. Birok tiki kotorup yeri düşündü.
Бирок ошо түшүнбөй туруп кабыл туттунда нике кыйылбайт да. Анткени бир адам айтылып аткан сөз түшүнбөй туруп айтса ал никеге өтпөй турмады бир тууганым. Ошондой маселеси бар. Уалейкум ассалам деп жооп бериш керек. Мен ойлоп атам. Калгандарды барып чөнтөгүмө салып алам иншаалла. Анан кийин иншаалла телевизордон жооп бергенге аракет кылам. Амин. Бисмиллахи ррахмани ррахим. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кудай талам токмот шаарыбызды эң таза шаар кылсын. Эң диндар шаар кылсын. Эң берекелүү шаар кылсын. Мечиттерибиз дайым ушунда толуп турсун. Ону энти бурчка такап алып, ошо жака кирип окубастан ушунун баарын толуп окуй турган болгону Кудай Таалам насип кылсын. Кудайым элибизге тынччылык, аманчылык, токчулук берсин. Кол көтөрүп турган жамаатыбыздын тилектерин Кудай Таалам өзү кабыл кылсын. Кудайым жакшыларга чер, жамандардан алыс кылсын. Ушул сабак уюштур, ошого себеп болгондордун бардыгынын тилектерин Кудай Таалам өзү кабыл кылсын. Кудай Таалам өзүнөн башкадан суратпасын. Кудай Таалам мазлумдардын дубаларын кабыл кылсын. Залимдерге хидаят берсин. Кудайым шерменде кылбасын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Амин. Би рахматика архамар рахимин.